Россия Федерациясы ар бир көз карандысыз өлкөнүн эгемендүүлүгүн урматтайт жана Кыргызстан менен союздаш стратегиялык өнөктөштүк мамилелерди улантат. Бул тууралуу Владимир Путин президент Сооронбай Жээнбеков иш сапары менен Россияга барганда белгиледи. Өлкө башчылардын жолугушуусу Сочи шаарында өтүп, тараптар стратегиялык өнөктөштүктү жана союздаштыкты мындан ары өнүктүрүү маселелерин талкуулашты. Теманы Айпери Самат кызы улантат. Россия Федерациясы өлкөнүн жакын ишенимдүү союздашы, узак мөөнөткө стратегиялык өнөктөшү. Бүгүнкү күндө эки өлкө ЕАЭП, ЖКК, ШКУ сыяктуу регионалдык уюмдардын алкагында тыгыз кызматташып келет. Сооронбай Жээнбеков менен Владимир Путин эки тараптуу стратегиялык өнөктөштүктү жана союздаштыкты мындан ары өнүктүрүү маселелерин бул жолугушууда дагы талкуулашты. Уважаемый Шарман Шарипович, очень рад вас видеть. Мы вынуждены были откладывать ваш визит в связи с проблемой. Урматтуу Сооронбай Шарипович, сиз менен көрүшкөнүмө абдан кубанычтамын. Пандемияга байланыштуу иш сапардын мөөнөтүн улам жылдырууга мажбур болдук. Бирок кызматташтык уланып келди. Жакында эле өкмөт аралык комиссиянын жыйыны Бишкекте өткөрүлдү. Мен алгач былтыр ортодогу соода жүгүртүү кыйла көбөйгөнүн белгилегим келет. Кыргызстанга жөнөтүлгөн экспорттун көлөмү 25% арбыды. Бул абдан жакшы көрсөткүч. Сиздин өтүнүчүңүз менен Кыргызстанга буудай жөнөтүү көбөйдү. Негизинен айыл чарба продукцияларын жиберүү жогорулады. Сиз билесиз, биз сиздин Кыргызстандын жетекчилигинин өлкөдөгү ички саясий туруктуулукту бекемдөө боюнча жасаган күч аракеттерин дайыма колдойбуз. Сиздин бул аракетиңиз уланат деп ишенем. Биз сизди мамлекет башчысы катары Кыргызстанды жана анын элин колдоп, өлкөнүн өнүгүүсү үчүн алдыга койгон ири максаттарды ишке ашырууда колдойбуз. Ясно, что современные условия вносят определенные коррекции. Президент Сооронбай Жээнбеков жолугушууда Кыргызстанда парламенттик шайлоо алдында аргандай күчтөр жанданганын белгилеп өттү. Накануне парламент выборов активизировался различные силы, которые против стабильности и развития нашей страны. Они бьют клин наши союзнические отношения, стратегическое партнерство. Ну, конечно, мы им не дадим это, у них ничего не получится, потому что поддержка России у нас главное, очень важно. И я вас благодарю за это. И мы всегда дорожим нашими историческими дружескими отношениями. Она проверена веками, веками. И вам спасибо за теплый прием, за гостеприимство, за такую возможность обсудить с вами актуальный вопрос. Шамашевич, вы знаете, мы никогда не вмешиваемся во внутренние дела наших соседей, да вообще других стран. Сооронбай Шарипович, сиз билесизби, биз эч качан коңшулардын, деги эле башка өлкөлөрдүн ички иштерине кийлигишпейбиз. Бирок биз өлкө ичиндеги саясий абалды жөнгө салуу аракеттерин кубаттайбыз. Өз кезегинде экономикалык жактан колдоо көрсөтөбүз. Биздин жолугушууларыбызда сиз ар дайым Россияда эмгектенип жаткан мекендештериңерди колдоо маселесин коюп келесиз. Биз бул боюнча чараларды кабыл алдык. Муну дагы мындан ары талкуулайбыз. Сиз койгон маселелерди чечүүгө аракет кылабыз. О поддержке граждан Кыргызстана, работающих в России. Бүгүнкү жолугушуу деги эле бардык чөйрөдө пикир алышууга шарт түздү. Владимир Путин Кыргызстанды өнүктүрүүгө багытталган иш-чаралардан мындан аркы ийгиликтерди каалады. Россия тарап Кыргызстанда туруктуулуктун болушуна, ошону менен катар шайлоодон кийинки мезгилде да туруктуулукка кызыктар экендигин баса белгиледи. Президенттер соода экономикалык, маданий, гуманитардык чөйрөлөрдө кызматташуу, ЕАЭПтин алкагында интеграцияны тереңдетүүнүн келечегин ортого салышты. Спасибо большое, что Евразийский фонд развития выделил год кредит 100 миллионов долларов. Это очень весомая поддержка для нашей экономики, для основной нашей экономики. И «Газпром», и Кыргызско-российский фонд, они вносят свой вклад в наше развитие, особенно в развитие малого и среднего бизнеса. И благодаря России мы уже заканчиваем, завершаем модернизацию наших контрольно-пропускных пунктов на стадии завершения. И благодаря вам у нас уже начинается, дай Бог, маркировка просроченных товаров в нашей стране и информационная система налоговой инспекции. И, как сказали, вчера прошла 22-я межправкомиссия. Она прошла очень плодотворно. Ребята хорошо поработали. Я встретился с Аверчуком. Сооронбай Жээнбеков Кыргызстан ар дайым Россиянын чыныгы стратегиялык өнөктөшү катары күчтүү колдосун, айрыкча азыркы оңой эмес мезгилде сезерин белгиледи. Мамлекет башчы Владимир Путинди коронавирус инфекциясына каршы вакцинанын дүйнөдө биринчи катталганы менен дагы бир жолу куттуктап, анын жакын арада Кыргызстандын жарандары үчүн да жеткиликтүү болоруна ишенимин билдирди. Уважаемый Владимир Владимирович,
Я искренне рад встретиться с вами, несмотря на вашу большую занятость, вы всегда уделяете время и всегда уделяете внимание Кыргызстану. Огромная поддержка как в политическом, так и экономическом плане в нашей стране. Последовательно Россия нас поддерживает, всегда поддерживала. И в этом ваша личная заслуга. Вы искренний большой друг Кыргызстана. Народ Кыргызстана все это знает, помнит и очень высоко ценит. И от имени народа Кыргызстана, я от себя лично хочу вам сказать большую благодарность за такую поддержку. Кыргызстан всегда чувствует крепкое плечо России, как истинного друга, союзника, стратегического партнера. Особенно в это нелегкое, непростое время мы это почувствовали. Благодаря вам нам удалось стабилизировать и пить ситуацию в стране. И благодаря вам поддержка, оказанная поддержка нашим гражданам, которые проживают в России. И поздравляю вас еще раз с первой регистрацией вакцины против коронавирусной инфекции. Это ждало все человечество этот день. И мы услышали ваших уст. Мы были очень рады. Надеемся, что российская вакцина будет общедоступной для наших граждан Кыргызстана. Президент энергетикалық жана инфратүзімдік долборлор бойынша өзара пайдалы қызматташуын улантуға, сода экономикалық алақаны арттыруға, анын ішінде Евразия экономикалық бірлігінің алқағында қызматташуға қызықтар екендігін белгіледі. Президент Сооронбай Жээнбеков Россия тарапқа бір қатар бағыттар бойынша көрсеткен қолдауы үшін разылық білдіріп, Қырғызстан Россия менен қылымдар бойы дәлелденген тарихи достық мәмілелерін жоғары бағалай тұрғандығын қосымшалады. Тараптар өзара қызықшылық тудырған барлық мәселелер бойынша қызматташтықты мындан ары тереңдетуге даяр екендіктерін белгіледі. Кыргыз-орус мамлекет аралык мамилелерди эки мамлекеттин бакуатчылыгы үчүн союздаштык жана стратегиялык өнүктөштүктү духунда динамикалык өнүгүүдө. 2020 жыл Кыргыз Республикасынын жана Россия Федерациясынын президенттери тарабынан Кыргызстандын Россиядагы жана Россиянын Кыргызстандагы эриш аркак жылы деп жарыяланган. Коронавирус илдетине пандемия жалпы программасындагы иш-чараларды мөөнөтүнө өзүнүн өзгөрүштөрдү киргизди. Бирок ошого карабастан биз негизги иш-чараларды жогорку деңгээлде өткөрө алабыз деп үмүттөнөбүз. Жакында эле соода экономикалык, илимий, техникалык жана маданий гуманитардык кызматташуу боюнча Кыргыз-Россия өкмөттөр аралык комиссиясынын кезектеги жыйыны өткөрүлгөн. Бул айта кетейин, биринчи Бишкекте пандемиядан кийин эл аралык деңгээлдеги иш-чара. Бишкекте эриш аркак жылын негизги иш-чаралардын бири бул соодо-экономикалык, илимий-техникалык жана гуманитардык кызматташтык боюнча өкмөт аралык Кыргыз-Орус комиссиясынын 22-нчи жыйыны болуп өттү. Айта кетейин, жыйындын негизги жемиштүү болду деп айтсам жаңылышпаймын. Бүгүнкү күндө Кыргыз-Орус кызматташтыгы жогорку деңгээлде. Аталган федерация өлкөнүн эң негизги соода өнүктөшү. Ортодогу товар айлантуу акыркы 5 жылда 4,5 эсеге көбөйгөн. Учурда эки өлкөнүн соода жүгүртүүсү 850 миллион долларды түзөт. Быйылкы эриш аркак жыл айрыкча экономикалык кызматташтыкты бекемдейт. Анткени канатташчылга пландалган 200 иш-чаранын эң ирилери дал ушул экономикага тийиштүү. Бордош өлкөлөрү биргелешкен аракеттин негизинде коронавирус инфекциясына каршы күрөшүү мезгилинен ийгиликтүү өтүп, аталган тармакты алга жылдыр алат. Оору башталгандан бери Россия жардамын аяган жок. Өлкөдө коронавирус күч алган мезгилде Орусия биринчилерден болуп көмөк көрсөттү. Предоставив те же тест-системы для проверки на коронавирус. ПЧР тесттер жиберилип, дарыгерлер жардамга келишти. Өзгөчө жай мезгилинде COVID-19 инфекциясы күч алган учурда ак халатчандар, аскер дарыгерлери, Роспотребнадзордун өкүлдөрү келишти. Саламаттык сактоо министрлеринин визити болду. Бул дагы президенттердин өкмөт башчыларынын ортосундагы диалогтун уландысы болду деп айтсак болот. Кыргызстан менен Россиянын ымаласы бекем, карым-катнашы ынакы, достукка негизделген. Быйылкы эки өлкөнүн эриш аркак жылдары дагы Кыргыз-Россия мамилесин жаңы тарыхый баскычка алып чыгат. Пандемияга байланыштуу бүгүнкү күнгө чейин өтө турган иш-чаралар болбой калды. Ошондуктан канатташы жылындагы саамалыктар кийинки жылы дагы улантылат.
Бұның ішінде театр бойынша қызматташу бар еле. Бұның ішінде музейлердің арасында қызматташу бар еле. Кейбір коллективтердің гастрольдері бар еле Қырғызстанға, Россияға. Біздің оқу жайларының ортосындағы тәжірибе алмасу, квалификацияны жоғарылату мәселелері бар еле. Ошонун бардыгын 2021 жылға чейин улантылды. Эл Шаркак жылдын алкагында 12-14 ноябрь күндөрү Санкт-Петербург шаарында маданий форум уюштурмакчы. Бул иш-чарага Кыргызстан конок катары чакырылган. Аталган калада өлкөнүн музейлериндеги, китепканаларындагы, кино жаатындагы жетишкендиктери тууралуу көргөзмөлөр өткөрүлөт. Албетте, туризм тармагы унутта калбайт. Айпери Самат кызы, Бакыт Кыязов, ЛТР, Бишкек.